Пайгамбарыбыз буну Абу Зарга айтып жатат. Эй, Абу Зар, колуң топуракка малынып, кедей болуп, сулуу кыздар сени тоготпой калса, бай кыздар сени таптакыр теңине албай калса, тектүү кыздар таптакыр сени теңине албайт. Ошондо чырайлуу, сулуу болбосо деле, кедей болуп, тексиз болсо деле, дин тутуму мыкты болсо, ошонун колун сурай бер. Ошол дин тутуму, ыйманы, этеги узун, денеси тосук, такыба кыз эле таба турган болсоң. Бирок такыба кыздар такыба атанын үйүнөн табылат, такыба эненин эмес, такыба атанын үйүнөн табылат. Дин тутумун эске алып үйлөнө бер. Ошол кыздын дин тутуму, такыбалыгы сен үчүн бир учурда эле сулуулук да, байлык да, тек да болуп бере алат деп атат.